Аллах субханаху ва таала адамдарды жаратуу чечимине Адам алейхисаламды адамзаттын түпкү атасы кылуу тыянагына биротоло келген соң, жерге кайрылып: «О жер, мен сенден адамдарды жаратамын. Алардын кээлери мени угушат, а кээ бирлери угушпайт. Уккандарын бейишке, укпагандарын тозокко түшүрөмүн», — деди. Андан кийин Аллах Жабырайыл алейхисаламды Адам алейхисаламды жаратуу үчүн керектелчү жерге жиберди. Анда жер: «Сени мага жөнөткөн улуу заттын улуулугуна жалынамын, жалбарамын, менден бир укум топуракта ала көрбөчү. Кыямат күнү ошол бир укум топурактын дагы тозокто күйүшүн каалабайм», — дегенде, Жабырайыл алейхисалам ага боору ооруп, жерден топураксыз эле кайтып келет. Анткени Аллахтын чечими ушундай эле. Жабырайыл периште Аллахтын астында уятынан калтырап: «Жерге барсам, ал: „Аллахтын улуулугу менен мени тозоктун отунан сактай көр“ дегенде, мен эчтеке дей алган жокмун», — дейт. Андан соң Аллах ошол эле тапшырма менен жерге Микаил алейхисаламды жиберет. Экинчи ирет дагы мурунку окуя кайталанат. Үчүнчү ирет Аллахтын буйругу менен жерге Азраил алейхисалам түшөт. Жер мурункудай эле өтүнүчүн айтканда, Азраил периште жерге аяоо сезиминин айынан эле жараткандын буйругун аткарбай койбоону чечип: «Мени сага жөнөткөн Аллахтын улуулугу менен айтамын, мен да андан Аллахты укпай коюудан, анын каарын келтирүүдөн мени сактагын деп тилеймин», — деп, Аллахтын тапшырмасын аткарып, жерден топурак алып кайтат. Ал жердеги топурактын жумшагын, катуусун, карасын, кызылын, ар кыл түсүн, тоолордон, талаалардан топурак чогултуп, Аллахтын астына келет. Андан соң жараткандын буйругу менен топуракты таттуу жана ачуу жана туздуу сууга салат. Суунун ар түркүн даамынан улам Адам алейхисаламдын урпактарынын кулк мүнөзү дагы ар кыл болуп калганы ошондон. Жердин, топурактын жаралышы ар кыл болгондугунан улам Аллах дүйнө жүзүндөгү адамдарды ар тилде сүйлөй турган, өңү сулуу жана сулуу эмес, ак терилүү жана кара терилүү кылып жаратты. Андан кийин Аллах субханаху тааланын буйругу менен топурактан, ылайдан Адам алейхисаламдын денеси жаратылды дагы, али жан киргизилбеген дене периштелер ары бери өтүп турган бейиштин эшигинин жанына коюп коюлду. Бою узунунан келген, сымбаттуу, жүзү чырайлуу Аллах жараткан ал денени периштелер ары суктана, ары таңдана карап атышты. Анткени мындайды эзели мурун көрүшкөн эмес эле. Адашкан Иблис Адам алейхисаламдын жаратылган келбеттүү, чырайлуу денесин көрүп: «Деги бул дене эмне максатта жаратылды болду экен?» — деп ичи таарый ойлонуп, денени түртүп көрдү. Дене көңдөй экенин баамдап, шайтан адамдын денесиндеги оозу аркылуу ичкери кирип, ылдыйкы тешиги аркылуу чыкты дагы, сынап көрмөккө периштелерге кайрылды: «Аллах бул дененин даражасын силерден бийик кылып койсо, эмне кыласыңар?» — деп суроо салды эле, периштелер: «Биз буйрукка баш ийебиз», — дешти. Жоопко көңүлү чөккөн Иблис Адам алейхисаламды кыртышы сүйбөгөн напсисине: «Эгер Аллах муну менден даражасын бийик кылса, мен адамга эч качан баш ийбеймин. А эгер менин даражамды аныкынан жогору кылса, мен баары бир аны жок кыламын», — деп ниеттенди. Мына ушинтип шайтан өзүнүн текеберлигинен Аллахтын айтканына баш ийбөөнү чечти. Демек, өзүбүз билген, эткен тажрыйбабызга, амалдарыбызга эле таянып көшөрө берсек, туура болобу? Ойлонгула, адамдар! О ыйман келтирген момундар! Аллах көрө албастык менен ичтарлыкты тыюу салып арам кылганына карабай, Иблистин ошол сезимге алдырганын көргүлөчү. Аллах субханаху тааланын буйругу менен жаратылган адамга каршы болгузган Иблистеги текеберликтин күчтүүлүгүн карагыла. Али жан киргизиле элек дене менен каршылашкан Иблиске Аллах кандай илимдерди берген эле? Иблиске берилген илим эч кимге берилген эмес эле. Такыба амал аракеттери боюнча дагы ага теңдеш эч ким жок эле. Асмандарда жана жерде Иблис сажда кылып, башын жерге тийгизбеген жер калбаганы айтылат. Ал бейиште 40 000 жыл, 20 жыл динди таратып, 8000 жыл бою дин мугалими болуп, 4000 жыл тавап кылып, ар 30 жыл бою рауханилердин башчысы, куруби периштелердин эң жакыны болгон. Биринчи кабат асманда Кудайга сыйынуучу Абид деген ызаат менен аташчу. Экинчи асманда Захид, мындайча айтканда, Жаратканга баш оту менен берилүүчү. Үчүнчү кабат асманда Абид, мааниси Аллахты таануучу. А төртүнчү кабат асманда Вали, мааниси такыба. Бешинчи кабат асманда Такый, Кудайдан коркуучу. Алтынчы кабат асманда Харис, Аллахты такай күзөтүүчү. Жетинчи кабат асманда Азиз, кымбаттуу деп аталар эле. Бирок Лафхул Мафхузда, тагдыр китебинде анын Иблис болору жазылган болчу. Аллахка гана белгилүү тагдыр боюнча Иблиске аягы жакшы эмес бүтүүчү жазмыш жазылган эле. Ошон үчүн анын такыба иш аракеттеринин бүт баары пайдасыз болду. Мындайда өзүңдүн такыба амалдарыңа, иш аракеттериңе кубанып сыймыктанууга караганда, ошол такыбалыктарсыз, илимдарсыз куржалак калганга ич ачып ыйлаган жакшы. Жамандардын жанында жүрүп жакшылык иш кылганча, жаман иш кылып алсаң да, жакшы адамдардын арасында жүргөнүң оң. Анткени жакшы иш аракеттер деле инсанды тозокко жетелеши мүмкүн. О Аллах субханаху ва таала, бизди текеберликтен, бой көтөрүүдөн, эл көрсүн деп мактанган риядан сакта. Өзүмдү кыйын бир аалым сезип, сени таанууда караңгылымды моюнга албай, жахил болуп калуудан сактай көр. Адам алейхисаламга жан киргизүү. Адам алейхисаламга жан киргизүүгө рахым этип, Аллах субханаху таала адамдын мээсине рухту, жанды киргизди. Жан ошентип мээге кыйылып, каалабагандай түр менен кирди. Адамга рух кандай каалабастык менен кирген болсо, денени таштап чыгып кетер кези келгенде да жан каалабастан кыйылып, араң араң чыгат делинет. Аллах субханаху тааланын буйругу менен жан Адам алейхисаламдын мээсинде 1000 жыл болуп, анан көздөрүнө келип жайгашты. Адам көздөрү менен ылайдан, топурактан жаратылган денесин көрдү. Андан соң жан кулактарга кирип, периштелердин таспихтерин укту. Жан, рух мурунга жеткенде, Адам алейхисалам чүчкүрүп жиберди. Рух андан ары оозго жеткенде, Адам алейхисалам Аллах субханаху ва тааланы «Альхамдулиллах» деген сөздөрдү оозанып мактоо айтты. Аллах субханаху ва таала Адам алейхисаламга жооп иретинде «Ярхамука раббука я Адам», мааниси «Сенин эгең сага мээримин төксүн, о Адам» деди. Жан андан ары жылып, көөдөнгө, көкүрөккө жеткенде, Адам алейхисалам өйдө турмак болуп, бирок тура алган жок. Жан ашказанга жеткенде, Адам алейхисалам карды ачып, бирдеме жегиси келди. Анан жан бүт денеге тарады. Аллах субханаху ва таала адамдын сөөктөрүн, булчуңдарын, канды, муундарды жаратып тирилтти дагы, инсанды эң бир кемел, ажайып кылып жаратып койду. Андан кийин Аллах субханаху ва таала Адам алейхисаламды үйлөнүп аткан күйөөдөй чыкыйта кийинтип, бейишке киргизип койду. Анын баштапкы кийими тырмактын сыртындай жылмакай жылтылдап турчу. Адам алейхисалам катачылык кетирген соң, ал териге айланып калган. Аллах субханаху ва таала Адам алейхисаламдын жонуна сактап, бапестеп жүрсүн деп, хабиби пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын нурун жайгаштырып койду. Адам алейхисаламдын артынан кыдырекей тизилген периштелер Мухаммад пайгамбардын нуруна салам жолдошту. Артында такай тизилип турган периштелерди көргөн Адам алейхисалам таң калып, мунун жөнү эмне экенин Аллах субханаху ва тааладан сурады. Жараткан периштелер пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын нуруна салам айтып атышканын билдирет. Мына ошондо Адам алейхисалам Аллахтан: «Өзүңдүн сүйүктүүңдүн нурун менин маңдайыма жайгаштырчы», – деп өтүндү. Аллах субханаху ва таала ал өтүнүчтү аткарган соң, Адам алейхисаламдын артына тизилчү периштелер эми анын алдына тизиле башташты. Адам алейхисалам Аллах субханаху ва тааладан дагы өтүнүп, «Нурду мага көрүнөө жерге жайгаштырып берчи» деп суранды эле. Анын өтүнүчүн аткарып, Аллах субханаху ва таала Адам алейхисаламдын колдорунун баш бармагына жайгаштырды. Мына ошондо Адам алейхисалам нурду «Мархаба, хабиби», мындайча айтканда, «Салам жолдойм сага, сүйүктүүм» деп, колдорунун баш бармактарын өөп, кубанычтан бармактары менен көздөрүн сүрттү. О Аллах субханаху ва таала, о мезгилдерди, убакыттарды жаратуучу, асмандар менен жердегилердин баарын өз тартиби менен өз каалаганыңдай жараткан, бүтүндөй жаратылгандардын түпкү маанисин өзү билүүчү, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын артыкчылыгын өзү тастыктоочу, биздей бечара пенделериңди аяп, боорооруй көр. Аның үчүн бизден эч нерсе талап эте көрбө. Сенин жалгыз экениңди билүүчү, сени төгүнгө чыгарбоочу, сенин сүйүктүүң пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды сүйүүчү, алынын жетишинче сүннөттү карманып келаткан биздей кулдарыңа боорооруй көр. Ошентип, андан соң эки канаты бар маймун аттуу жандык жаратылды. Ал жандыкты ооздуктаган чынжырды Жабрайыл алейхисалам кармап турса, оң жагында Микаил алейхисалам, а сол жак тарабында Исрафил жандап, Адам алейхисалам өзү ошол жандыкты минип алып, алар бейиштен чыгышып, жети кабат асмандын бүт баарын кезишип, Адам алейхисаламга Аллахтын бүт жараткандарынын баарын көргөзүштү. Адам алейхисалам периштелерге «Ассалому алейкум» деп салам жолдосо, периштелер «Ва алейка ассалам, о Адам алейхисалам» деп жооп узатып атышты. Мына ошондон тартып мусулмандар арасында так ошентип саламдашуу түбөлүккө тарады. Эгер кай бир жерден бул ааламдын пайда болушу жөнүндө тафсирчилердин ар кыл айтымдарын окуп калсаңар, ал тууралуу жаман ой кетпесин. Анткени ачык жана туюк маанилердин ичинде тафсирчилердин жалпы бир максаты бар экенин түшүнөсүң. Пайгамбарлар күнөөлөрдү да жасашкан деген ойго алдырбаңыздар, антсеңер капырлыкка жакындай бересиңер. Пайгамбарлар ката кетиришкен деп айткандар жаңылышат. Антип айтуучулардын сөздөрүндө чындык жок. Жараткан Аллах Адам алейхисаламга айкын буйругу менен «Буудай данын жебегин, буга жолобогун» деди. Адам алейхисаламдын данды жегенин катачылык катары карабоо керек. Анткени Жараткандын бул буйругунда данды жей берүүгө болгон туюк ишарат бар. Демек, Аллах субханаху ва таала сырдуу жазмыштын аткарылуусуна түрткү берген. Аллахтын илимдерин терең билген, океан аталган белгилүү суфий Ибн ал Араби: «Эгер мен Адам алейхисаламдын ордунда болгонумда, буудай дарагынан мөмөнү бүтүндөй эле жемекмин. Себеби бул кадамга баруу көптөгөн жакшы окуялардын болушуна себеп болбой калган күндө дагы, жер жүзүндө Аллах субханаху ва тааланын сүйүктүүсү, хабиби, жаратылган ааламдын кубанычы, пайгамбарлардын сыймыгы Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын келүүсүнө себеп болгонунун өзү жетиштүү эле да», деп айткан. Адам алейхисалам бейиште буудай мөмөлүү даракка тийбей, калган баардык мөмөлөрдөн, жемиштерден жеп, балкып, жыргап жашай берди. Күндөрдүн биринде ал уйкудан ойгонуп, Аллах анын сол кабыргасынан жаратып койгон Обо эненин жатканын көрдү дагы, ага кызыгуу сезими ойгонгонун туйду. Жабрайыл алейхисалам Адам алейхисаламга обо энеге жакын болуудан мурда никелик белек, мындайча айтканда, махр берүү керектигин айтканда, махр деген эмне деп түшүнө албай сурайт. Үч ирет Аллахтын хабиби жана Аллах ага кыямат күнү шапаат этүүгө ырахым эткен, бу дүйнөнүн жаралыш максаты болгон сенин урпагыңдын саиди пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын атын атап улуктагын, ага алейхиссалату вассалам деп салават айткын дейт. Жабрайыл алейхисаламдын кеңеши менен Адам алейхисалам пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салават айтып, никесин кыят. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга арналчу баалуу салаватты тез тезден кайталап айта жүргүлө, о ислам жамааты. Адам алейхисалам жана Обо энебиздин бейиште жайгаштырылганын уккан Иблис экөөнө каршы жаман айла амалдарды кылууну болжой баштайт. Кандайдыр бир жолун таап болсо да, экөөнү күнөөгө түртүүнү көздөп, бейиштин ичкери жагына кире албагандыктан, бейиштин дарбазасынын жанында Адам алейхисалам менен Обо энебизди 300 жыл аңдып күтөт. Күндөрдүн бир күнүндө бейиштен көрүнүшү суктанаарлык тооз куш учуп чыкканын көрүп, Иблис назик, сыйкак, кооз сөздөрү менен кушту азгыра мактап: «Каяктан кайда учуп баратасың? Кайра бейишке кайтарда мени кошо ала кирсеңчи», – деп суранат. «А сен бейишке өзүң эмне үчүн кире бербейсиң?» – деп сурайт тооз куш ичиндеги кыйды ниетин жашырып. «Мен эч кимге билдирбей, жашыруун киргим келет», – дейт Иблис. «А мен сени жашыруун алып кире албайт экенмин, бирок сага жардам берчү жыланды таап айтып коеюн», – дейт да, тооз куш жыланга кезигип, бейиштин дарбазасынын сыртында Аллахтын жакындарынын бири, мукаррам периштелердин бири динди насаат кылсам деген ниетте күтүп турат, мүмкүнчүлүгүң болсо, аны бейишке алып кирчи, дейт. Жылан сунушту кубануу менен угуп, ишке киришет дагы, дароо бейиштин сырткы дарбазасына жетип барып, эки душман өзүнчө жашыруун сүйлөшүшөт. Жылаан оозун аңырдай ачканда, Иблис оозуна кирип, Аллахтын мээриминен кур калган, каргышталган малун Иблис бейишке мына ушундай амал менен кирип кетет. Тыюу салынган дарага жакындап, жайланыша олтуруп, Иблис чоор үйлөп тарта баштайт. Мурда кийин уга элек табышты уккан Адам алейхисалам менен Аба эне Иблис чоор тартып отурган даракка жакындап келишет. Бул нан өсчү дарактын мөмөсүнөн эң кур дегенде бир ооз тийип көрсөңчү деп азгырууну баштайт Иблис. Аллах бул дарактын мөмөсүнөн жегенге обо экөөбүзгө тыюу салган да, дейт Адам алейхисалам. Ошондо Иблис Аллахтын ысмы менен калп карганып, кийин бул дарактын мөмөсүнөн жеп көрчү болсо, бейиште түбөлүк калат, эч качан карыбайт, чачы башын эч ак аралабайт, экөөң тең периштеге айланасың, мөмөнү жегенден силерге эч залал болбойт деп шыкактап кирет. Текеберлик менен өзүн жайраткан, өз калпын моюнга эч албаган, каргышталган Иблистин сөздөрүнө ишенип, экөө буудай нан өсүп турчу даракка жакындашат. Түбөлүк кылымдар бою бейиште калгысы келген обо эне дарактын мөмөсүнөн жеп көрөт. Мөмөнү жеп, эч нерсе деле болбогонун көрүп, Адам алейхисалам да мөмөнү колуна алып жеп көрөт. Мөмөнү тиштеп, анын бир бөлүгүн жутаары менен башындагы кийген тажысы төмөн ыргып кетет да, Адам алейхисалам кайгырып чөгүп, кылганына өкүнө азага батат. Душман Иблистин азгырыгына алдырып, обо энебиз напсисине берилип, Адам атабыздын жаңылыштык кетирүүсүнө себеп болду. Мына ушул окуяларды себеп кылып, Аллах субханаху ва таала чечкиндүү чечим чыгарышына карата өзү айкын себептерди түздү. Адам алейхисаламдын бейиштен чыгарылышы. Адам алейхисалам жана обо эне күнөө ишке барып, жазалоого татыктуу болушкан себептүү, экөөнү бейиштен чыгарып салгының деп Аллах субханаху ва таала Жабрайыл алейхисаламга буйрат. Ошондон кийин Аллах жараткан бүт жандуу жансыздын баары Адам алейхисаламга боор ооруп ыйлай башташты. Ошончонун ичинен алтын менен күмүш гана ыйлаган жок. Бул асыл кендерде атүгүл кайгынын эч бир белгиси жок эле. Ошол экөөнөн баары адамга боор оорутуп ыйлап атса, силер эмнеге ыйлабай атасыңар деп сурайт Аллах субханаху ва таала. Алтын менен күмүш актана жооп узатып, сени укпай койгон адам үчүн боор толготуп, сенин астыңда ыйлоого абийирибиз чыдабайт. Буйрукту укпай койгондугу үчүн өз кулун жазалоосун биз кайгырчу окуя деп деле эсептебейбиз, дешти алтын менен күмүш. Алтын менен күмүштүн берген бул жоопторуна Аллахтын купулу толуп, мына ушул жооптун натыйжасында алтын жана күмүштүн баа наркы жогорулап, Аллахтын каалоосу менен адам кыямат күнгө чейин ушул алтын менен күмүшкө муктаж болгудай кылып салды. Жума күнү күн батарда Жабрайыл алейхисалам Адам алейхисаламды колунан кармап, жылаңач акыбалда Индиядагы Рахун тоосуна алып барды. Мына ошол тоодо Адам алейхисаламдын тамандарынын изи барлыгы, ошол таман жүргөн жер али күнчө чейин жаркырап, нурланып турары айтылат. Аллах субханаху тааланын буйругу менен обо энени Жабрайыл алейхисалам Хижазга, Кызыл деңиздин жээгине, азыр Саудиянын Жидда калаасы турган чөлкөмгө түшүрүп, ошол жерге ээн калтырат. А Аллахтын мээриминен кур калган, каргышка калып айдалган Иблис азыркы Ирак чөлкөмүнө ташталат да, ал шайтан өзүнө өзү никелеп, төрт жумуртканы ар кайсы жерге басып, Иблистин урпактары да уланып олтуруп, бүт дүйнө жүзүнө толот. Адам алейхисаламды жек көрүп, ичи таарыган Иблис Аллахка кайрылып, мен адамдын айынан бейиштен куулуп, түбөлүккө тозокко айдалмак болдум. Шайтандын адамдын денесинде жашап, кан менен кошо айланып жүрүшүнө Аллах ошондо ырахым этти. Иблис адамдардын түпкү атасы Адам алейхисаламга көрө албастык кылган соң, Иблис адамдын анык душманы болорун Аллах Адам алейхисаламга эскертти. Ошол кезден тартып өзүнө өзү шерт кылып, Иблис адамдардын бир гана жалгыз Кудайга сыйынып жашоосуна тоскоолдук кылып, азгырып, жолдон чыгарарын убада кылды. Иблис адамга душман болору, инсан шайтанга баш ийбеши керектиги пайгамбарларга жиберилген баардык ыйык китептерде айтылган. Ошондо Иблис ого бетер өчөшүп, Аллахтын кулдарынын баарын туура жолдон адаштырууга сөз берип өжөрлөндү. Бирок сен мага берилген чыныгы такыба кулдарымы жолдон адаштыра албайсың, деди Аллах. Ооба. Ыйманы, дини алсыз пенделерди шайтан жолдон азгырып адаштырса да, ыйманы күчтүүлөрдү Аллах өзү коргойт. Аллахка жүрөгү менен берилип, туура жолго сал деп тиленип жашаган инсанды Аллах мээримдүүлүктүн дегизине чуңкутат жана мээримге бөлөнгөн инсан Аллахтын паанасында жашайт. Аллахтын коргоосунда жүргөн инсан жамандык иш, күнөө кылууга түртчү өз напсисинин курманы болбойт. Аллахка кызмат кылуунун чыныгы таттуу даамын таткан адам исламды эч бир алтынга, күмүшкө алмашып сатып ийбейт. Иблистин бейишке кирүүсүнө жардам берген жылаандын тишин уулуу кылып, кулагын укпас дүлөй кылып, Аллах аны жазалап, бейиштеги жылаан Исфаханга, Иранга түшүрүлөт. Иблистин кыйды амалына жардам берген үчүн тооз куш берекеден кур жалак калтырылып, ага тагылган кымбат кооз асыл таштар алынып салынып, кооздуктары кемитилип, Антакияга, башка версия боюнча Бабилге, Вавилонго ташталат. Куттуу бейиш жергесинен Адам алейхисалам жерге жылаңач бойдон түшүрүлгөн. Күндүн ысык табына чыдабай, жерде адамдын денеси күйүп, түлөп кыйналганда, ал Жабрайыл алейхисаламдан жеңилдик сурап өтүндү. Ошондо Жабрайыл алейхисалам бейиштен өзү менен кошо бир койду алып, Жидда чөлкөмүндө ээн өзү жалгыз жашап жүргөн Обо энеге барып, койдун жүнүнөн жип ийрип, андан кийим тигүүнү Обо энеге үйрөттү. Обо эне жиптен денени жапчу күрмө тигип даяр кылат. Бирок ал күрмө Адам алейхисаламга арналганын Жабрайыл алейхисалам Обо энеге айткан жок. Жабрайыл алейхисалам тигилген күрмөнү алып, Индия аймагына жетип, ал кийимди Адам алейхисаламга берет дагы, бирок күрмөнү Обо эне тиккенин айтпайт. Кийимди кийип көрүп, Адам алейхисалам күнгө денеси күйбөй, жеңилдеп калат. Андан соң Адам алейхисаламдын карды ача баштайт. Анда Жабрайыл алейхисалам бейиштен эки өгүз алып келип, Адам алейхисаламга жер иштетчү дыйканчылык шаймандарын берип, жерге эгин эгүүнү үйрөтөт. Дан жерге себилер менен буудай өсүп чыгып, дароо бышат. Жабрайыл алейхисалам буудайды оруп, данын эки ташка жанчып, ун кылганды үйрөтөт. Андан тышкары Жабрайыл алейхисалам тозоктон кызыл чок ала келип, аны жети ирет сууга салып, ысык табын муздатат. Антпегенде тозоктон алынып келинген ал чок бүт жер жүзүн өрттөп салмак. Ундан камыр ыйлеп, чокко нан кылып бышырганда, нанды Адам алейхисалам жемек болгондо, Жабрайыл алейхисалам ага мүмкүндүк бербей, күн батканга чейин чыдап күтө алсаң, сенин орозоң бүтөт дейт. Бул болсо биз кармап жүргөн орозонун бүтөр маалына ишарат болуп атат. Мына ушинтип жер жүзүндө эң алгач орозо тутканы Адам алейхисалам болуп, келечектеги урпактарына орозону өрнөк кылып кеткени көрүнүп турат. Наараалуу маалы болгондо, Адам алейхисалам нанга колун созорду, нан жерге тоголонуп түшүп, тоого карай кылдыранат дагы, Адам алейхисалам нандын артынан чуркап жөнөйт. Аны көрүп турган Жабрайыл алейхисалам: «Сен шашмалык кылдың, эгер антпегениңде жакшы болмок, нан сага өзү келмек», — деди. Аллах субханаху тағала адам баласынын тагдырына өзү тер төгүп, чуркап жүрүп, өз ырыскысын таба турган кылып койду. Качып кеткен нан кайтып келгенде, Адам алейхисалам анын жарымын жеп, жартысын сактап коет. «Мындай кылбай эле койсоң дурус болмок», — деди Жабрайыл алейхисалам. Мына ошентип азык түлүк камдап коюу адамдардын оокат тиричилигине айланып калды. Нандын жартысын жеп болуп, Адам алейхисалам чаңкап кирет да, суу ичет. Кайра дароо ичи курулдап, ичегилери оорутуп чыгат. Ошондо Жабрайыл алейхисалам Адам алейхисаламдын акыбалын жеңилдетип, жеген ичкен тамак суусу заара болуп, заң болуп чыга турган кылат. Ачка кезинде Адам алейхисалам Обо энени унутуп, курсагы ток кезде Обо энени эстечү. Экөө эки жакта бири биринен ажырап, 500 жыл мезгил өтөт. Күндөрдүн биринде аялын эстеп, Адам алейхисалам Жабрайыл алейхисаламдан: «Мага айтчы, Обо тирүүбү же өлдүбү?» — деп сурайт. «Обо азыр тирүү, сага караганда мыкты жашайт. Деңиз жээгинде балык кармап жеп, Аллах Обого мол ырыскы берип, кененчиликте жашап жүрөт», — деп жооп узатат Жабрайыл алейхисалам. Адам алейхисалам буга аябай кубанып, түшүндө жубайын көргөнүн Жабрайыл алейхисаламга айтат. Анын түшүн жоруп, жакында экөө кездеше турганын айтат. Жабрайыл алейхисалам өзүнүн кетирген күнөөсүн эстеп өкүнүп, бейишти унутпастан, Адам алейхисалам тобо кылууну туура табат. Адам алейхисаламдын көөдөнүнө Аллах субханаху таала: «Раббана заламна», мындайча айтканда, «О эгебиз, биз өзүбүзгө өзүбүз зулумдук кылыптырбыз» деп айтууга баам күч берет. Жараткандын мээриминен үмүт кылып, Адам алейхисалам Аллахтан Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам үчүн ырайым кыла көр деп суранат. Ошондо Аллах ага вахий жиберип: «Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам төрө элек болсо дагы, ал тууралуу кантип билдиң?» деп сурады. Кандай жооп болорун Аллах билип турганын Адам алейхисалам билсе дагы, адеп сактап: «О эгем, сен мени алгач жаратканда эле башымды өйдө кылып, сенин аршыңда «Ла илаха иллаллах, Мухаммад расулуллах» деген кудуреттүү калемиң менен жазылган жазуу эң алгач көзүмө көрүндү. Ушундан улам сенин кереметтүү ысымыңа байланган Мухаммад сенин сүйүктүүң экенин аңдадым», – деди Адам алейхисалам. Адам алейхисалам Аллахтын сүйүктүүсүнүн ысмы менен кечирим сураганда, Жараткан аны кечирди. Андан кийин Аллах Адам алейхисаламга Индиядан Меккеге барып отурукташуусу керектиги тууралуу вахий жиберип, жолду багыттап көрсөтүп баруучу периштени да жөнөттү. Адам алейхисалам мына ошентип Меккеге жетти. Азыркы убактагы Кааба турган жерде так ошондой эле көлөмдө бейиштен алынып келинген кызыл түстөгү асыл таштан үй курулду. Ошол үйдү таваф кылып айланып, Аллахтан тилек айтып тиленүү керектиги Адам алейхисаламдын көөдөнүнө айтылды. Так ушинтип айтылып үйрөтүлгөн соң, ал жылаңач, жылаң аяк, жылаң баш акыбалда үйдү жети ирет айланды. Энеден туума жылаңач болуп, ихрам жамынып, Каабаны айлануубуз бизге дагы парз болгону ошондон улам. Тавап кылып болгон соң, Адам алейхисаламдын тобосун кабыл этип, Арафат тоосуна баруусуна ишараттады. Так ошол тоодон күтүлбөгөн жерден ал обо эне менен кезигет. Мына ошол узак мезгилден берки табышуудан улам ошол тоо жана так ошол күн Арафат, кыргызча мааниси жолугушуу деп аталып калды. Ажылык маалында мына ошол Арафат тоосуна барып зыярат кылуу мусулмандарга рукн, парз болуп калды. Андан соң Адам алейхисалам жана обо эне Меккеге кайтышты. Меккеде бир аз мезгил болушуп, анан Индияга жетишип, биргелешкен үй бүлөлүк жашоосун баштап, адамзат тукумунун уланышынын себеби болушту. Аллах субханаху ва таала Адам алейхисаламга Жабраил алейхисалам аркылуу үч берметти берип жиберди. Адам алейхисалам ишеним, акыл эс, абийир – үчөөнүн бирин тандашы керек эле. Акыл эс баарынан жогору экенин түшүнүп, Адам алейхисалам ошону тандады. Ишеним менен абийирге болсо бейишке кайтып баргыла, анткени адам акыл эсти тандады, деди Жабрайыл алейхисалам. Ошондо ишеним: «Аллах мени ар дайым ишеним менен болгунуң деп буйруган, демек, мен адамдын ишеними менен чогуу каламын», – деди. Ошондон кийин ишеним Аллахтын буйругун айтып, абийирге кайрылып: «Мен акыл эс менен калмай болдум, сен бейишке кайткының», – деди эле. «Мага Аллах ишеним болгон жерде сен да болгунуң деп буйруган», – деп жооп берди абийир. Мына ошентип абийир менен ишеним акыл эс менен бирге болууну чечишти. Алар акыл эс жок жерге барууну каалашпады. Аллах субханаху тааладан сунушталган үч берметтин эң мыктысын тандап алуу менен үч берметке тең ээ болду Адам алейхисалам. Мына ушинтип Адам алейхисаламдын адеп аклагы толук кандуу, кемел болду. Аллах өзүнүн сүйгөн адамына гана акыл эс тартууларын көрүп турабыз. О Аллах, бизди өзүң тауфик ыроологон, акырет илими берилген такыба, мухлис чөйрөдөн алыстатпа. Жер жүзүндөгү алгачкы өлтүрүү – Кабилдин Хабилди өлтүрүшү. Адамзат теги Адам алейхисалам менен Обо энеден башталган. Алгачкы наристелери уул жана кыз болуп, эгиз төрөлдү. Лаюса менен Хабил чогуу туулду. Кийинки төрөттө Кабил жана Ыклима аттуу наристелери төрөлдү. Мына ушундай эгиздер аркылуу адам урпагы уланды. Хабилге мал, кой багуу тапшырылса, Кабилге эгин тегин, дыйканчылык иши жүктөлгөн эле. Кандаш, бир тууган ага инилер, эже сиңдилер балакат куракка жетишкенде, Аллах субханаху таала Адам алейхисаламга Хабилди Ыклимага үйлөндүрүүгө буйруду. Анткени бир жатындан чогуу жаткан эгиз болгондуктан, Ыклиманын Кабилге үйлөнүүсүнө тыюу салынган эле. Адал кылынганды көзгө илбей, Арамга көңүлү тартып адашкан Кабил Лаюсту жубайлыкка алуудан баш тартып, Иклимага үйлөнүү ниетине аракеттенет. Ага Аллахтан корк дешип, канчалык түшүндүрүп насаат кылышпасын, ал Иклиманы Кабилге ыраа көрбөйт. Шору арылбаган Кабил беттегенин бербей көшөргөндүктөн, Адам алейхисалам бул талашты курбанчылык кылуу сунушу менен чечмек болот. Кимдин курбанчылыгын Аллах кабыл кылган болсо, Иклима ошого турмушка чыгат деп чечим кылынат. Натыйжада Хабил эң мыкты кочкорун, а Кабил анча толук бышпаган будайын курбанчылыкка алып келишет. Экөө тең өздөрү алып келгендерин ар бөлөк дөңсөгө коюшуп, күтүп турушат. Бир маалда асмандан аппак булут пайда болуп, Хабилдин кочкорун өйдө көтөрүп кетет. Аны карап турган Кабилдин жүрөгүндө ыза кайнап, жан дүйнөсүндө кек көрө албастык буркандап, тууганы Хабилди өлтүрүүнү көздөп, бирок кантип өлтүрүүнүн ыгын билбейт. Ушундан пайдаланып, дароо адамзаттын душманы Иблис пайда боло калып, эки ташты бири бирине ургулап, бир таш экинчи ташты талкалап салганын көргөзөт. Иблистин кеңешин угуп, Кабил уктап аткан жеринен тууганы Хабилдин башын таш менен жанчып өлтүрөт. Жашы араң 20га толгон Кабилдин каны жерге төгүлөт. Бейкүнөө өлтүрүлгөн тууганынын жансыз денесин эмне кылаарды билбей, бир жыл бою артынып көтөрүп жүрөт. Күндөрдүн биринде Кабилдин көзүнчө эки карга чокулаша кетип, жеңген карга өлгөн карганы жерге көмүп салат. Муну көрүп таң калган Кабил өлүп калган тууганы Хабилди эмне кылуу керектигин түшүнүп, жанагы өлгөн карга сыяктуу жерди чукуп, Хабилди көмүп салат. Адам урпактарынан эң алгачкысы болуп адашкан Кабил киши өлтүрүп күнөө кылды. Эми кыямат күнгө чейинки адамдар арасында бейкүнөө өлтүрүлгөн күнөөлөрдүн баары Кабилдин мойнуна артыла берет. Ал киши өлтүрүү Дамаск калаасындагы Касиюн чөлкөмүндө, Магарат ад-Дам аймагында болгон. Ал күнөөнүн оорундугунан улам жер силкинген. Күндө жети ирет силкинип, мына ушундай көрүнүш 7 күн бою уланган. Күнөөнүн оорундугу ушунчалык, бак дарактардагы мөмөлөрдүн жанына тикенектер өсүп, мөмөлөрдүн даамы кетип, таттуу эле даамданган суу ачуу тарта баштайт. Жылдыздарды аңдап иликтеген илимдарлар ошол киши өлтүрүлгөн күнү асманда алгачкы ирет куйруктуу жылдыздын, кометанын учканын көрүшкөн. Куйруктуу жылдыз учкан мисалдар Ибрахим алейхисалам отко салынганда да, Ад элинин өлүп жок болгон кезинде да, фараондун деңизге чөктүрүлүшүндө да байкалганын жылдыздарды иликтеген илимдарлар айтышат. Чыныгы акыйкат кандай экенин бир Аллах гана билет. Андан тышкары, ислам дини орногондо, Бадырдагы салгылашта Усман жана Али радиаллаху анхулардын шейиттик өлүмдөрүнөн кийин көктө куйруктуу жылдыз учканы айтылып келет. Бирок жылдыз учкан ал керемет белгинин себептери эч кимге маалым эмес. А бирок бабалар айтып кеткен ишараттар боюнча, адамдар арасында ар кыл чоң козголоң тополоң маалдарында, эл башкарган падышалар, бийлик өкүмдарлары кулатылганда же өлтүрүлгөндө асманда куйруктуу жылдыз учаары айтылат. Мына ошентип, Адам алейхисалам Хабилдин өлтүрүлгөнүн сезип, Индия чөлкөмүнөн дароо келип, Кабилди издей баштайт. Кабил Иклима менен бирге качып безип жоголот. Адам алейхисалам менен обо эне кайгыга малынып олтуруп калышат. Ошондо Аллах субханаху таала Адам алейхисаламдын муң зарын угуп, вахий жөнөтүп, Аллахка ыраазы болуусу керектиги көөдөнүнө уютулат. Адам алейхисаламга кубанычтуу кабар жеткирилип, бул ирет эгиз эмес, Шис аттуу жалгыз уулду болору сүйүнчүлөнөт. Шис төрөлүп, эр жетип чоңоет. Адам алейхисалам уулу Шиске калган баардык бала чакага баш көз болгун, амир болосуң деп дайындап, а өзү болсо Кудайга сыйынуу менен алек болот. Адам алейхисаламдын каза болушу. Адам алейхисаламдын өмүр сапары карганда, качан өлөрү тууралуу ага вахий жиберилет. Мындай кабардын болорун күтпөй, өзүнөн кете жаздап, Адам алейхисалам өлүм деген эмне деп таңдана сурайт. Сен жана сенин бүткүл үммөттүң эртели кеч өлүмгө кез болушат деп жооп алат. Адам алейхисалам уулу Шис алейхисаламды чакырып. Өзүнүн герезин айтып, Аллахка качан, кантип сыйынуу керектигин насаат кылат. Шиске Кабилди таап өлтүрүү насааты дагы айтылып, муну аткарууңа сага Аллах өзү жардам берет деген кеңешин берет Адам алейхисалам. Аллах субханаху таала Адам алейхисаламга бейиштен бүт пайгамбарлар менен элчилердин элестерин көргөзөт. Ал элестерди Адам алейхисалам аппак жибекке уруп, аны сандыкта бекем сактагын деп насаат кылат. Адам алейхисалам сакалынан бир нече тал кылдарды кыркып, уулу Шиске берип, бул кылдар сенде турганда, душмандарыңа бийликти сен жүргүзөсүң. Ушул кылдар агара баштаса, анда түгөнөрүңдүн, жок болооруңдун белгиси деп түшүндүрөт. Мына ошентип Адам алейхисалам уулуна оролгон кагаздарын, мөөрүн, кылычын, таянып жүрчү таягын берет. Адам алейхисалам керезин айтып болгон соң, Аллах субханаху таала адамзаттын түп атасы Адам алейхисаламды бейишке кайра алып кетти. Бул убактылуу жер жүзүндө Адам алейхисалам 1000 жыл жашады. Ал каза болгондон бир жылдан соң Обо энебиз дагы каза табат. Экөөнүн сөөгү Меккедеги Абу Кубайс тоосуна көмүлгөндүгү айтылып келет. Мындан тышкары, 40-жолку ажылык зыяратынан кийин Адам алейхисалам Индия жергесинде жаны үзүлгөнү тууралуу да айтымдар бар. Ошентип, андан кийин Шис алейхисалам Хабилдин өлүмү үчүн өч алып, Кабил менен салгылашуу үчүн кадимкидей алдын ала камданып, даярдык көрөт. Ошол салгылаш жер жүзүндөгү эң биринчи салгылашуу эле. Ал салгылашта Кабил жеңилип, туткундалат. Ошондо да уялып койбой, Шиске: «Мени аясаң боло, биз деген кантсе да тууганбыз го», – деп арамзаланат. «А сен өзүң тууганың Хабилди өлтүрүп атканда, туугандык байланышыңды эмнеге унуттуң?» – деп, Шис алейхисалам Кабилдин колун кайрып байлап, ачуу тийген күнгө кактап, ачык асман алдында Кабил ошентип өлөт. Атасы Кабил өлгөн соң, анын балдары маркумду көмүү зыйнатына камдана башташканда, Иблис аларды жолдон адаштыруунун камын көрдү. Периштенин кейпин кийип, өтө олуттуу түрдө кеңешин айтып: «Атаңарды жерге көмбөгүлө», – деди. Андан соң Иблис: «Эки дана чоң таш алып келгиле», – деп, аны чегип ойдуртуп, ал жерге алтындан так жасатып койдуртуп, ага өлгөн атаңар Кабилди көркөм кийимдерди кийиндирип, денесин мумуялап, бальзамдап олтургузгула, денеси узакка сакталгыдай болсун деп, ушуга өзгөчө маани бергизди периште түспөлүн кийген Иблис. Жасалгаланган чоң бөлмөнүн так ортосуна Кабилдин көркөмдөлгөн, мумуяланган денесин орнотушуп, анын уулдары шайтандын айтканын айткандай жасап орундатышты. Чабылган аттардай чарчашты. Ушул бөлмөгө ким гана кирбесин, Кабилге урмат кылып, үч ирет жерге башын тийгизиши керек деп акыл айтты Иблис. Ошондон кийин Иблис бир күндү белгилеп, ошол күнү Кабилге таазим этип сыйынуу үчүн ал күндү майрам күн кылгыла деп буйруду. Кабилдин өлүк денесинин артындагы таштын оюгуна көрүнбөй олтуруп алып, шайтан келген адамдардын бүт берген суроолоруна Кабилдин ордуна жооп узатып атты. Мына ушинтип көптөгөн жылдар бою адамдар адашып, Иблистин калпына алданышып, Кабилге сыйынып, капырлыктын сазына бата беришти. А Шис алейхисалам болсо ал кезде Индияда адамдарга кам көрүп, бир гана жалгыз Аллахка сыйынган тартипти карманып, Аллахтын мыйзамдары, шарият менен жашоону баштан кечирип жатты. Аллах субханаху таала тарабынан ага жиберилген жазмалардын жалпы саны 50гө жеткен. Шис алейхисаламдын тушунда адамзат урпактары алгачкы ирет кен казуу, соода саттык иштерин өздөштүрүп, тиричиликте тараза, сызгыч деген өлчөмдөр колдонула баштады. Шис алейхисалам коомдо акыйкат башкаруу системасын орнотту. Ал 900 жашка чыкканда уулдуу болуп, анын ысмын Ануш деп атады. Күндөрдүн бир күнүндө Шис атасынан таберикке калган сакалдын кылдары агарганын көрөт. Ошол эле жылы өз ордуна мураскер кылып уулу Анушту калтырып, ал көз жумат. Адам алейхисаламды жерге мына ушинтип жайгаштыруу менен кудуреттүү Аллах жер жүзүндө адам урпагынын өмүр башатын пайда кылган. Инсанды жаратуу менен аны жаратуудагы максат инсанды Аллахка гана сыйынсын, таазим кылууга, сыйынууга татыктуу жаратуучу катары Аллахты гана таанысын деди. Адамдарга, адамзатка ырыскы берүү, тойгузуу жоопкерчилигин Аллах өзүнө алып,. Адамдарды өзүнө гана сыйынсын деп жаратты. Жердеги молчулук, жердеги нерселердин баары адамзатка баш ийдирилип, ал нерселер адам баласына Аллахтын динине кызмат кылуу насип этилди. Аллах субханаху таала жараткан нерселердин баары кандайдыр күнөө иш кылууга же капырлыкка кызмат кылсын деп жаратылган эмес. Кимде ким топтогон, жыйган байлыгын Аллахтан башка багытка сарптаган болсо, Аллах аны жазалайт. Анткени Аллах субханаху таала инсандарга, адамга керектүү нерсенин баарын өзү гана берерин убада кылды. Ошол эле кезде Аллах адамды көп нерсе жасоого милдеттендирди. Данды жерге сеппестен туруп түшүм алуу деги эле мүмкүн эмес. Ошол эле кезде кандайдыр бир максатка, жетишкендикке жеке өзүбүздүн гана күчүбүз менен жете алабыз деп ойлоо ширктин бир түрү. Дүйнөнү, ааламды, жандуу, жансызды Аллах жаратты деген түшүнүккө каршылар, демек, алар мен маймылдан гана пайда болгонмун деп көшөргөн атеист окумуштуулардан эч айырмасы жоктугун түшүнүшсүн. Анткени пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам элге айткан дегендеринин баарын Куранда айтылгандай өз акыл эсине таянып эмес, Аллах субханаху тааланын вахийи аркылуу элге жеткирген эмеспи? Ким эмне деп айтпасын, Жабир радиаллаху анху жеткирген хадистин айкындыгында эч күмөн болбошу керек. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам Жабир радиаллаху анхуга: «Сенин эгең эң биринчи кезекте өзүнүн нурунан пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын нурун жаратты», — деген да. Бул аалам, бул дүйнө ушундай ыргак менен жаратылбаган болсо, Аллах субханаху таала мындан башка кантип дүйнөнү, ааламдарды жаратышы мүмкүн? Башка кандай айтымдарды билесиңер? Такыба, аалым, диндар тарыхчылардын дүйнөнүн жаралышы тууралуу айткандарын төгүндөө калыстыкка жатабы? Биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Аллахтын кулу. Аны Аллах субханаху таала элди исламга чакыруу үчүн адамзатка жөнөткөн. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды так мына ушундай таризде кабыл алып, Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды чындап жакшы көрүп, аны сансыз даңктаган, ошол эле кезде биринчи орунга Аллахты койгон ким болбосун эч адашууга кабылбайт. Аллах субханаху тааланын кылган эткени тууралуу сөз болуп атканда, эмне үчүн, кантип деген кычас суроолорго орун жок. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды эмне максатта жаратылганын Аллах бизге жеткиргендей кылып гана айта жүрөлү. Бүт баардык сырды, купуя суроолорду Аллахтын өзүнө коелу. Урматтуу достор, бул тасма бизге каржылай акча которуп жаткандардын колдоосу менен чыкты. Ушул тасманын келечекте канча адамдар көрсө, ошол көрүлгөн ар бир мүнөтү үчүн бизди колдогон катталуучулар үчүн эселеп сооп жазыла берсин, иншаллах. Урматтуу жаңы кошулган достор, туугандар, силер да мындан аркы даават видеолордун ээси, каржылоочусу, биздин соопторду тең бөлүшкөн мусулмандардан болуңуздар.